Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер. Бүгүн биздин онлайн курста Саналип Академиясында сиздерге керектүү болгон Microsoft Office'тин ичиндеги Microsoft Excel программасы, мына бул жерде Microsoft Excel 2010. Ушул программанын сиздерге үйрөтөм. Бул эмне үчүн керек бул программа? Бул программа көбүнчө эсептерди чыгарганга жардам этет. Айлыкты табелде эсептегенде дүйнө жүзүндөгү бардык эле бухгалтерлик жана офистик ишканалар Microsoft Excelди иштетет. Бул өтө бизге чоң жардам тиет. Excel программасында эмнелерди көңүл буруш керек жана бул программанын өтө көп плюс жактары бар. Бул Excel программасы ушундай ячейкалардан турат. Ячейкалардын саны билишимче 6600'ге жакын. Бул ячейкалар бизге таблица түзгөндө жана формула жазганда жардам этет. Эми биринчи кезекте бул жактагы ячейкаларды үйрөнүп алыңыз. А, Б, С латин тилинде жазылган. Бул жакта ушул ирети менен жазылган сандар. Анда бизге азыр биз жөнөкөй эле формула түзүп көрөбүз. Мисалы, сиздерге өзү жөнөкөй болушу үчүн Excelди бардык ишканал өзүнүн керекчелик өзүнүн аткаруучу кызматына жараша формулаларды жазат. Мисалы, билим берүүдөгү иштетилген окуу бөлүм башчылары иштеткен формулалар, ошо Excelде түзүлгөн таблицалар менен бухгалтерлик эсептеги экөө такыр-такыр башка. Ошон үчүн мен силерге эң жөнөкөй күндөлүк турмуштагы нерселерди мисал келтирип түшүндүрөйүн. Себеби бул жакта азыр бизде ошол таблицаларды көрсөтөйүн десем, бул бухгалтерлик таблицалар жок. Ошого мен силерге азыр нөлдөн таблица түзгөндү үйрөтөйүн. Мисалы, бул жөнөкөй эле биздин бул жерде 5-6 ячейканы бириктирип мына жакын кылып алайын силерге. 5-6 ячейканы бириктирип узун текст жазуу үчүн ушул ячейкалардын аралыктарыны ачып алыш керек. Мындайча айтканда тоскоолдук ячейкаларды бириктириш керек. Бул жерде объединить деген бар. Ушуну бассак бул жерде бардык ячейкалар биригет. Эми бул жерге биз кадимки эле түкөндү жазабыз. Өзүбүз колдонуп жүргөн түкөн, магазин. Бул жерге номер жазабыз. Мисалы, дүкөндүн ошо киреши чыгашаларын эсептеген формуланы жазып көрсөтөйүн деп жатам силерге. Ошон үчүн бул жакка нумерация 1, 2. Эми нумерацияны 30га чейин жазып отурбай эле бул жерден белгилеп, ушу плюсту алып келсеңиз, мышканы ушул жерден карадан ылдыйга тартып койсоңуз, алар өзү жазып коет. Анан бул жерден ортого коюп коебуз. Эми бул жерге ушул магазинде сатылуучу товарлардын аталышын жазайлы. Аталышы бул жерге мисалы өздүк ба, бул жерге сатылуучу ба. Ошентип жазып, бул Excelге биз жөнөкөй эле анан бул жерге кантип бул жерге ушул касса деп жазсак болот. Анан бул жерге ушул магазиндин таза кирешеси деп жазсак болот да. Ушинтип формула түзөбүз. Эми ушул программа өзү бир эле товарды бизге эсептеп бериш керек. Өзү мисалы жазабыз алма. Өздүк баасы мисалы ушул магазинге келип түшкөн баасы мисалы 30 сом. Аны магазинде
сатылуучу баасы 40 сом деп айтканда 10 сомдун үстүнө коюп сатып атат. Кассага дагы 40 сом түшөт. Таза кирешеси болсо 10 сом болот. Эми ушуну программа өзү эсептеп чыгыш керек. Ан үчүн биз формула жазабыз. Формуланы мындайча айтканда, бул жердеги өздүк баасынан сатылуучу бааны кемитсек, таза кирешеси чыгат. Мисалы, ушул дүкөндүн кирешеси чыгат. Ошон үчүн биз программага айтышыбыз керек. Формула жазышыбыз керек. Мындайча айтканда, өздүк баадан сатылган бааны кемит деп. Бул жерге формула жазабыз. Барабарды жазабыз. Формула жазып атканда биринчи барабар. Эми ушул өздүк баанын далегин жаза алабыз, адресин. Мына жерде. Англис тилинде D4. Эмне үчүн D4? Себеби бул жактан өздүк баа D катарында турат. Сандык номери болсо, бул жакта 4 турат. Ошон үчүн D4 болот. Эми андан биз кемитебиз. Бул жерди бассаңыз өзү далегин жазат. Кааласаңыз сиз жазсаңыз да болот. Бул жерде A4 деп турат. Экөө дагы 4-үнчү катарда турат. Ошон үчүн 4 деп чыгып атат. Бул болсо алфавиттик дареги. Ушундай формула жазгандан кийин клавиатурадан Enterди басабыз. Бул жерде мындайча айтканда 10 сом киреше тапты деп чыгып атат. Эмне үчүн минус? Себеби биз кичинекейден чоңду кемитип койдук, ошон үчүн минус чыкты. Мисалы биринчи чоңдон кичинекейге кемитсек, анда минус чыкпайт. Эми бул жерден ушул таблицалардын бул жерден чоңойтуп кичинертесиз. Андан кийин бул жерден бул жактан өзүңүзгө жараша кылып боесоңуз болот. Каалагандай кылып. Эми ушул формуланы бул жакка эми биз жүзүм деп жазайлы. Жүзүм бизге 50 сомдон келген 70 сомдон сатышты, кассага дагы 70 сом түштү. Эми бул программа кайрадан ушул формуланы сурабайт. Сиз эгер ушул формуланы эле ушул жерден плюс жерден ылдыйга тартып койсоңуз, бул автоматтык түрдө өзү эсептейт. Мына бул жерге көрдүңүз, жүзүмдү 20 сом деп өзү эсептеди. Эми бул жака башка эле нерсе. Алмурут. Алмурутту жазсак деле бул жакта өзү автоматтык түрдө эсептейт. Көрдүңүздөр, эгер алмуруттун баасы арзандап кетсе, анда бул жактагы киреше дагы өзгөрөт, мындайча айтканда. Анан общий сумманы болсо, жалпы кирешени болсо, жалпы кирешени болсо, ушул жерден баарын белгилеп туруп, авто сумманы бассак, мына бул жерге жалпы 50 сом деп чыгарат. Бул жөнөкөй бир функция, формула мындайча айтканда, ушу Excelди башынан өздөштүрүп аткандарда Excel иштөө принциби кандай экенин көрсөтөт. Мына бул жерге бассаңыз, бул жерде мына карасаңыздар, бул жерде ушу кандай формула жазылганын көрсөтөт. Сиз бул сумма каяктан чыкканын көрүп аласыз да. Бул жерде эле бассаңыз, мына жерде формуланы көрсөтөт. Мына жерде ушул Эден D4'ті кеміткендігін туралы мына жерде формула көрсөтөт. Анан бул жерде компьютер кайсы сумманы чыгарып атат деп кыйналбайсыз. Анда эми биз мугалимдердин дагы бир функцияларын көрсөтүп кетейин. Мисалы бул жалпы мектептердеги китептердин саны, фонддун библиотеканын отчету. Ушундай Excelди колдонушкан, а мен болсо ушуну көрсөтүп кетейин. Сиздер ушун кагазга чыгарганда көбүнчө ушунду дагы кыйналышат.
мектепке да даяр ушундай таблицалар түзүп беришет, ошондо дагы чыгарганда кыйналышат. Эми бул жакта жазайлы. Мисалы фондто Алипе 45 китеп бар. Мисалы 50. 45 эле 100 китеп десеңиз, бул жакта автоматтык түрдө программа эсептеп жатат бул жакта процентин. Ошол эле жерде эле бассаңыз, бул жерде мына бул жерде ошибка жөнүндө дагы айтат. Сен фонд колдонулган китептердин көбүн жазып атасың, а фондтумча китеп жок дегендей ошибканы көрсөтүп атат. Эгер бул жакка дагы биз 100 жазсак, анда бардыгы 100% болот. Көрдүңүздөр, бул жерде дагы 100% болот. Бул даяр эле ушул эжеке библиотекага түзүлүп берилген программасы болчу. Бул негизинен ушул дагы сиздерде кандай кыйынчылыктар болот, бул жерде анын чыгарганда да кыйынчылыктар болот. Принтерден чыгарганда таблица батпай калат, ошондуктан мен бул жерде сиздерге ушу принтерден чыккандарды көрсөтүп кетейин. Мына кадимки эле Ctrl P же болбосо бул жерден печатка киргениңизде бир белгилүү бир өлчөмдө бул жакта примерно көрсөтөт. Мына эгер сиздин ошол түзгөн таблицаларыңыз бир баракка батпай жаткан болсо, мына жерге параметр страницага кирип, мына установить деген жүздү ылдыйга түшүрүшүңүз керек процентини. Эгер ушуну түшүрсөңүз, сиздин кагазыңыз кичирет, шрифтер эч кандай өзгөртүү болбойт, жалпы масштаб кичинерип, ошол A4 форматындагы кагазга батат. Мисалы азыр жазып көрөбүз, мисалы 70 кылып көрөбүз. Көрдүңүздөр, бул жакта бул кагазда кичирээүү пайда болду. Ошондуктан эгерде баракка таблица батпай кийинки баракка өтүп атса, ушул жердеги параметр страницадагы установить дегенди процентин өзгөртүшүңүз керек. Андан кийин бул жерде чыгарып атканда мына жерге страницага, мисалы Word программасына чыгарсак, бул жерде бир эле болот, бул жерде болсо экөө Excelда. Эгер сизге 27-чи же 25-чи барак керек болсо, бул жерге просто 25 деп жазып койсоңуз, 1-ден 25-ке чейинкини чыгарып салат да. Только 25-чи барак керек болсо, 25-25 деп жазышыңыз керек. Эгер сизге 11-чи барактан 20-чи баракка чейин керек болсо, бул жерге 11-25 деп жазышыңыз керек. Excelде ушундай. Анан сизге бул жак керек эмес, мисалы бул проценттер керек эмес, китептин аталышы эле керек болсо, анда сиз бул жактан ошол печат кылып жатканда печат выделены деп жазсаңыз, ал жакта ушул көрсөтүлгөн эле жерди, мисалы бул жерде эле ушинтип белгилейсиз. Андан кийин мына жерди унутпаңыздар, бул азыр биз нөлдөн түзгөн таблицаларда болсо, бул жактан сөзсүз кирип границаны все границы деп белгилеп койсоңуз, анан бул жактагы ячейкалар таблица катарында чыгат. Андан кийин бул жерди белгилейсиз. Эгер сизге мисалы азыр мектептин отчетун көрсөтүп кетейин, мисалы китептердин эле аталышы керек болгон болсо, сиз бул процент керек эмес, анда бул жакты эле белгилейсиз. Анан Ctrl P же болбосо файлга кирип печатты басасыз. Мына бул жерде напечатать активный листи деген жерде, мына жерде напечатать выделенный фрагмент деген жерди белгилесеңиз, сиз белгилеген гана жерлер чыгат. Мисалы кээ бирде результаттарды же проценттерди кимдир бирөөгө бербеш керек болсо, только список керек болсо, ушинтип өзүн эле гана чыгарсаңыз болот. Эгер бул жерде активный листи десеңиз, ошол листте эмне болсо баары чыгып кетет, а бул жерде только белгиленген гана жер чыгат. Бул өтө ыңгайлуу.
Анда дагы сиздерге керек болуп аткан же кыйналып аткан жерлериңизди айтсаңыздар, суроолор болсо ушу WhatsApp группага жазып койсоңуздар, мен дагы бул программаны чукурураак, кененирээк түшүндүргөнгө аракет кылам.